Ассалому алейкум, туугандар! Мен келген фирманы көрсөтүп берейин анда. Кандай дейсиздер? Кеттик анда. Биз трансфер алып, Мансфельд деген фирмага келдик, туугандар. Никель Фарм деп аталып өткөн. Алма, нэк, алмурут, жүзүм, алча, ошого мөмө жемиштер өсөт экен. Баарыбыз биригип, сегиз адам болуп келдик, туугандар: казак, кыргыз, өзбек. Бул жак эркектердин ажатканасы, душу. Бул жерде колун жуушат, туугандар. Бул жагы болсо, туугандар, душу болот. Суусун ачсаң, жылмык суу чыгат. Ысык суу, муздак суу регулировка кыла албайсың, кээде муздак болуп калат ачыгы. Бул ажатканасы, туугандар. Эртең менен таза болот, анан кечирээк болсо, адамдар көп келип, эмеси, пол жактары ылай болуп калат. Ошондой, туугандар. Бул жерде эс алат, эс алчу жери. Бул жак, туугандар, аялдар душу. Тамак жасай турган ашканасы. Бул жерде газовый плиталар орнотулган. Ушул жерлерде тамакты бышырасың, бул жака идиш аяктарыңды жуйсуң. Ошол ушул жерде болсо таза суу, туугандар. Ушундай, туугандар. Бул жакта холодильник бар экен. Бул холодильникке койсо болот, бирок этият. Эч ким деле салбайт экен, себеби уруп кетиши мүмкүн экен. Ошого сунушталбайт бул жака салганга. Бул жака эч ким деле койбойт. Эч нерсе деле салган эмес, туугандар, ушундай. Студенттик жашоо дегендей. Бул общий деп коет. Бул жер кир жууй турган машинкалар. Бекер, акча төлөнбөйт. Кирди жуйсуздар жана сушилкасы бар. Бул биздин каравандыкы, колдонулбайт, туугандар. Баардык коммунальныйды үзүп коюптур. Газы дагы жок, суусу дагы жок. Ошол общий жерге барабыз. Эки холодильник бар, эс алуучу жайы. Гүлдөрдү аябай жакшы өстүрүп коюптур. Так, туугандар, азыр биз футбол жака барабыз. Иштен чыгып алып, бул жака келип, туугандарыбыз футбол ойношот, туугандар. Мына кичи футбол аянтчасы, сеткаларды тартып койгон, топтор өтүп кетпеш үчүн. Бул жакта отуруп алып, көрөрмандар көрүп, «Роналдо, Месси» деп отура беришет ушул жерде. А бул жагында болсо, туугандар, футболдук поле бул жакта болсо, бул жагында кичи көл бар экен, туугандар. Бул жерде болсо эс алып отуруп, жер жазса болгудай. Бул жерде балык багышабы деп койдум же кандай. Кыскасы, ушундай. Суга түшкөнгө болбойт, суга түшкөнгө болбойт. Ушундай. Кыргызстан желеги. Аллаху акбар, алхамдулилля. Көрдүңүздөр, бул жерге отуруп алып эс алса болот. Бизди каерден көрүп атасыздар, туугандар? Кайсыл жактардан байланышка чыгып атасыздар? Жазып коюңуздар. Ассаламу алейкум.